Present perfect simple. Present perfect tense. Bugünkü bizim düşünüp durgan sabahımız şu present perfect tense. Bu uçurga çeyinki bütkön çak. Kırgızca aytsak uçurga çeyinki bütkön çak. Misal üçün bu kant tüzülöt. Bu present perfect jardamçı etiş to have. Jardamçı etiş to have. Kep yerde körgözülüp turat. Жана has'ın жардамы менен have has'ın жардамы менен past participle атоштуктун өткөн чактагы формасы менен түзүлөт да. Бул атоштуктун өткөн чактагы формасы. Ошолор менен түзүлөт. А мисал үчүн I have worked. Мен иштеп бүттүм. I have worked. Мен иштеп бүттүм. Мынакей атоштуктун өткөн чактагы формасына ed мүчөсү туура жетишке ed мүчөсү жалганды. I have worked. А эгерде суроо бергибиз келсек, анда кантип беребиз? Анда have-ти алдына алып келебиз. Have I worked? Have I worked? Have I worked? Мен иштедим би? Таңыштыруу болсо, I have not worked. I мүчөсү менен алат экенбиз. Суроолуу түрүндө to have биринчи орунга коюлат экен. Суроолуу түрүндө have биринчи орунга коюлат экен. Ал эми таңгыш түрүндө not жардамчы жана негизги этиштердин ортосуна коюлуп колдонулат экен. Көрдүңөрбү? Have you read this book десек да болот. Have you read this book? I have not read this book. Сүйлөө эрежесинде көпчүлүк убактарда жардамчы этиш to have, has, e менен кошулуп кыскартылып айтылат да. Мисалы үчүн кантип кыскартылып айтылат? Мындай төмөндөгүдөй кыскартып жазалы да. Мен бул китепти окуп бүттүм деп айткыбыз келсе, мынтип кыскартат экенбиз. I apostrophe we I've read this book. I've read this book. Ал окуп бүттү десек анда мындай кыскарат экен. He's read this book. Ал китепти окуп бүттү. Таңышта болсо I have not read this book. Мен бул китепти окуган жокмун десек, анда I apostrophe we I've not read this book. Жосо I haven't read this book. Эми муну кандай кылып колдонобуз? Present perfect'ün колдонулуш кантип колдонобуз? Англис тилинде present perfect төмөндөгүдөй учурларда колдонулат. Кыймыл аракет сүйлөп жаткан убакытка чейин бүткөндүгү белгилүү болуп, анын жыйынтыгы ошол учур менен байланыштуу болсо, башкача айтканда, кыймыл аракеттин бүткөн жыйынтыгы азыр белгилүү болуп турса, же кыймыл аракет бүтсө да, ал тиешелүү болгон убакыттын созулушу бүт элек болсо колдонулат. Ал убакытты көрсөтүүчү сөздөр, мисалы үчүн today, this year, this month, this week ушулар айтылат экен. Мен капсынан карандашымды сындырып алдым. Мен карандашымды сындырып алдым десек, демек муну кандай айтабыз? I have broken. I have broken my pencil. I have broken my pencil. Демек, мынакей каралач, мына жерде have анан үчүнчү формасын алдык өткөн чак. I have broken my pencil. Азыр эле жаңы сындырып алганыбызды билип атабыз.
Эми бул сүрөттөргө биз көңүл бөлсөк, бул сүрөттөргө көңүл бөлсөк. Бул кыз жаңы эле Улуу Британиянын үстүн учуп өттү да, мына самолетто баратат да. Ушуну кандай кылып айтабыз? She has үчүнчү жак болгондон кийин has коёбуз. She has just flown. She has just flown over. Demek she has just flown over Great Britain. Жерде мынакей. Ал жаңы эле Улуу Британиянын үстүнөн учуп өттү. Has жардам жетиш. Flown. Demek бул flown бул атоштуктун өткөн чактагы формасы. Атоштуктун өткөн чактагы формасы. Эми бул flown айттык. Эми кийинки мисалы үчүн мооракил сүрөттү ала турган болсок, бул сүрөттө she has planted. She has planted a flower. A flower. Демек ал гүлдү жаңы эле отургузду. Отургузуп бүттү да. Отургузуп бүттү. Бул сүрөттү алып көрсөк. Мен жаңы эле тамак жеп жосо эртең мененки тамакты жеп бүттүм деп айткыбыз келсе, анда айтат экенбиз. I have I have eaten my breakfast. I have eaten. Мен тамакты эртең менен тамакты жеп бүттүм. Кийинки сүрөттү карап көрөлүк. Кийинки сүрөттө кыз кубанып турат, китепти окуп бүттү. I have read the book. She has read the book. Мен окуп бүттүм деп айтып атат да. I have read the book. Мен китепти окуп бүттүм. Have read. Кийинки сүрөттү карап көрөлүк. Бул сүрөттө болсо айдоочу жолосо ал машинени жаңы эле айдап келди. Бүттү да, токтотту. He has driven. A car. Oh, he is a taxi driver and he has finished his job or he has driven a car. Демек жаңы эле айдап келип токтоткон экен да. Биз ушул учурларда биз present perfect tense колдонот экенбиз. Ушундай жаңы эле бир бүткөн болсо. Жол болсо өткөн чакта башталып, мынакей өткөн чакта башталып, ушул учурга чейин бүтпөй, өткөн чакта башталып, ушул учурга чейин бүтпөй, дагы эле созулуп жаткан кыймыл аракетти көрсөтөт. Мындай учурларда кыймыл аракеттин созулуу убактысы for менен, ал эми башталуу убактысы since менен көрсөтүлөт. Мисалы үчүн, she has been, she has been at the office. Демек ал 3 сааттан бери офисте отурат десек. Жол болсо
Asan has been ill since Monday. Asan düşünbüdün beri oğruda. I have lived in this town for 2 years. Men bu şaharda 2 yıldan beri yaşayımda. 2 yıldan beri yaşayım. Present perfect менен daima төмөндөгүдөй тактоштор колдонулат. Already, just, not yet, never, ever. I have just met him at school. Мен аны азыр эле мектептен жолуктургам. We have never been to US. Биз эч качан Америкада болгон эмеспиз десек. Бүгүнчө ушул present perfect simple, жолсо учурга чейинки бүткөн чактан кичине маалымат алдык.